жылдын жыйынтыгын чыгарып келебиз. Негизи Кыргызстан үчүн мындай жалпы жондон карасак аябай жакшы жылдардын бири болгон экен. Бул ошо бал тармагында дагы Кыргызстандын балы дүйнөгө чыгып, ушул номер биринчи таза бал деп дагы ушундай жакшы жетишкендиктер бар экен. Ушул тууралуу ушу бал союзунун төрагасын чакырганбыз. Каракетов Казим Муталипович бизде бүгүн конокто. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Көрүп жаткан баарыбыз менен куттуктайбыз. Келгелек. Анан кийин айтып бериңизчи, ушу биздин Кыргызстандын балы, таза бал деп ушу дүйнөгө чыккан экенбиз. 18 мамлекетке айтып атасыз, экспорттоп аткан экенбиз. Ошону кантип тандашты? Ушул тууралуу айтып бериңизчи. Биз 1-2008 жылда Кыргыз арычы союзун кылдык. Анан баары Кыргызстандан арычылар жыйнаш болду. Анан союз болгондон кийин ошо балды биз Апимондия деген конгресс бар дүйнөнүкү. Тияка 140 мамлекет катышат. Ошуга биз да катыштык. Анан 2011 жылда ошуга член болуп кирдик Апимондия. Анан 2011 жыл. 2011 анан Аргентинада. Андан кийин 2013 жылда Киевде өткөн 43-чү конгресс. Ошо конгрессте конкурска катыштык. Тияктан Кыргызны балы, ак балы биринчи орун алды, кара бал экинчи орун алды. Ошуда биз 5 медаль алдык. Андан кийин Кыргызстанда баары дүйнө Кыргызны балы бар, эң жакшы бал дүйнөдө деп эсептегенден кийин бул жакта башка мамлекеттерден экспортёрлор келген. Биз эми 18 мамлекетке экспорт кылып атабыз азыр. Аябай жакшы жаңылык, бул нерсе кубанычтуу нерсе. Эмне үчүн ушу ак бал биринчи орун болду да, кара бал экинчи орун болду? Ак бал кандай болот? Эми бул биринчи основасына экология кирет. Эми Кыргызстанда дүйнө боюнда эми андай аз жер калды. Таза экология бар. Эми ар башыда экологиясын өзүңүз билесиңер. Тиякта завод, фабрика эч нерселер жок экен. Экологиясы таза. Кыргызстанды баары почти 100% экологиясы таза. Региондор тау. Кыргызстанды 90% тау жер. Эми биз тоо жерде. Азыр биз пасека менен барган жакта мен өзүм текшердим. Муну регион сбора 2600 метр над уровнем моря болуп атат ат башыда өзүбүздүн пасека турат. Ошо үчүн основасында таза экология, тиякта гүлдери ак бал берип атат. Ошо кара балда өзүчө Кыргызстанда ана Узген башка жактарда балы кара болот. Анан Токтогулда да болот, кара бал да бар, ак бал да бар. Ооба, мен өзүм Токтогулдан болом. Билебиз. Анан кийин мындай суроо бергим келип атат. Биз ушу келгенде эле, сиз киргенде эле ушу галстугуңуз аябай көзгө түштү да. Галстугуңуз да ушундай арынын уясына окшогон ушундай бир жакшы. Каяктан таптыңыз? Буну биз быйыл Дижон Кореяда 44-чү конгресс өткөн. Апимондиянын 44-чү конгресс. Анан тияка биз да катыштык. Ошуда встреча будущего гости будущей Апимондии. 45-чи Апимондия Истанбулда өтөт 17-чи жылда. Биз быйыл Дижон Кореяда катыштык 44-чү Апимондияга. Ошуда 7 медаль алдык, гран-при алдык. Киевде 1-чи гран-при алдык. Лучшая организация среди пчеловодческих объединений дүйнөдө гран-при алдык. Ошо гран-при Кыргызстанда 13-чү жылдан 15-чү жылга чейин турду. Анан ошо гран-прини биз Кореяга алып бардык, Дижонго. Ошуда баары Аргентина, Мексика, Канада, США, баары Кытай катышты, баары мамлекеттер. Ошуда дагы конкурстан биз дагы алдык гран-прини. Эми Кыргызстанда гран-прини алып келаткан турбайбы? Гран-при эми 2017 жылга чейин Кыргызстанда турат. Анан экинчи 45-чи конгресс Истанбулда өтөт. Ошо встречада ошо галстукту түрктер бизге подарок берген. Турецкий ассоциация. Тиякта чоң ассоциация бар. Алар экинчи дүйнөдө вторые производители мёда. Ал эми азыркы учурда ушул балчылар союзунда Кыргызстандын ичинен канча адам катталган? Азыр биздин союзда 654
kişi var. Azır производствоны азыр көбөйтүп атабыз. Азыр быйыл FAO бизге жардам берип атат. Азыр курстарны өткөздүк. Программа өткөздү. Азыр Кыргызстандан 10 тренер жасадык. Эми башка баарын регионда консультация жасайт. Эми бизге Кыргызстанда промышленный пчеловодство өтүш керек. Анан индустриализация кылыш керек. Быйыл биз Кыргызстанда это 12 000 тонна бал чыкты. Ошону 100 000ге чейин чыгарыш керек. Эми ошондой аракет кылыш керек, үйрөтүш керек, технологияны бериш керек. Ошондо жумушчу орундар дагы түзүлөт да, туурабы? Көптөгөн ушу балды бүтүн балы ушундай кармаганда билген адамдардын баардыгы ушу айылдарга барып, таза жерлерге ушундай бал тартып келсе, албетте бул баягы эремгеги жер жебейт болуп, ушундай бизнес дагы кылса болот, чөнтөктөр дагы кампайат, жумушчу орундар дагы көп болот эле. 100 000 тоннага чыгарсак, 100 000 тонна чыгарсак экспорт болот, анан продовольственная безопасность болот, анан ошол жумушну мисалы биз буудай сепсек жерине күчү кетет. А мисалы бул жумуш наоборот жердин күчүн көбөйтөт. Ошо эффекти бар. Анан опылениясы өзү балдан 32 кат пайдасы көп. Дүйнөдө баары Канадада, Америкада ошо балга карабайт опыление жасап атат. Ошо үчүн Кыргызстанда ары көп болуш керек. Анан ошо арычылар 100 000 тонна чыгарсак, ошону арычыларны 10 жол көбөйтүш керек. Рабочий места болот, экспорт болот. Анан Кыргызстанда өзүнүн потребление балны, потреблениясын көбөйтүш керек. Внутренний потребление. Анткени ден соолукка бул пайдалуу. Ден соолукка бул пайдалуу. Мисалы организм шекер жеген киши, азыр исследование бар. Мени жакшы досум бар Украинада, Василий Соломко, ошолор исследование кылган, мировой исследованиядан. Шекер жеген киши күнүнө 53 грамм жейсе 10 000 кишиден 50 киши ооруйт жүрөк оору менен. 150 грамм жегенден кийин уже 253 киши ооруйт. Основной шекерден баары чыгат, а бул уже расщепленный глюкоза, фруктоза ичинде. Андыктан, урматтуу бекендештер, ушундай кум шекер алгандын ордуна бал алып, чайга бал татып ичсеңиздер, бул ден соолукка абдан пайдалуу экен. Туура, чоң рахмат, анда келип маек куруп бердиңиздер, ыраазычылык. Азыр дагы бир суроо берип койсом, бир суроо берип коелу. Эмне үчүн бал кээде ушундай ак болуп калат дагы, кээде ушундай мындай жайында сары эле болот, андан кийин кыш келатканда муздаганда ак болуп калат? Балдын свойствосу бар, анан кристаллизация. Балдын ичинде өзүндө глюкоза, фруктоза бар. Эми ак балдын ичинде основной преобладание глюкозасы бар. А мындай бул бал болсо, карараак бал, буну ичинде фруктозасы көбүрөөк. Ошо үчүн анан бал свежеачкачыны болгондон кийин бул мисалы кара болот. Анан кристаллизация кылгандан кийин ак болот. Бунун свойствосу ошондой балдын. Эң сонун экен, чоң рахмат, жакшы маалымат бердиңиз. Маек куруп бердиңиздер, эң ыраазычылык билдиребиз. Дагы да болсо сиздерден көптөгөн мына ушундай жакшы жаңылыктарды жана жеңиштерди күтөбүз. Чоң рахмат. Келе жаткан жаңылыгыңыз менен. Урматтуу теле көрүүчүлөр, Кыргызстан мына ушундай таттуулар менен гана дүйнө жүзүнө таанылбастан, бизден чыккан таланттуу инсандар менен дагы таанылып келе жатат. Алардын бири мисалы Жидешти алсак болот, жакында Турквижан сынагынын башкы биринчиликти багындырды. Келиңиздер анда. Алдыдан дал ушул биздин таланттуу ырчы айымыбыз тууралуу маалыматты толук ала алабыз. Көрөлү.